Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Бала чаканы кичинекейден баштап туруп иманга тарбия кылабыз. Иман тарбиясы эмнеден башталат, туугандар? Аманту келимесинен башталат. Аманту биллахи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахир. Имандын ат шарты бар го. Ар бирөөбүз бала чакабызга муну жаттатуубуз зарыл. Бул биринчиси. Жаттатуубуз зарыл. 4 жашта, 5 жашта, 6 жашта жаттатыш керексиңер. Түшүнбөйт да, шарт эмес. Имам Газалинин жакшы бир сөзү бар. Силер ойлойсуңар, бул аларга кыйын болот депчи. Аларга кыйын. А жаттатасың, эмеси жашы өткөн сайын ошол 6 шартты дайыма эмне кыласың буга? Көрдүңбү? Сен жаттаган бир шарт бар эле, мына пайгамбарларга иман деп. Сен жаттабадыңбы? Аманту биллахи ва малаикати ва русули. Мына ошол биздин иман шарттардан бирөөсү бул мындай болот деп, акыл деңгээли өскөн сайын, кабылдоосу кеңейген сайын сен маалыматты буга кеңейтип бере бересиң. Бул пайдубал болуп эсептелет. Бул Имам Газали рахматуллахи алейхи бизге таштаган бир сөзү болуп эсептелет. Жаттатабыз аманту биллахини сөзсүз түрдө.